Боюмда болсо дагы ошол окууга барып, окуусун окуп, экзамендерин тапшырып, конкурстарын тапшырып, акырында 2024 жылы кызымды колума көтөрүп алып жүрүп, анан 880 миң сом акча менен жалпы 7 боз үйдү эме утуп алдык. Гүлбурак Бегматаева 21 жашта. Ал Чоңалай районундагы Лелин чокусунун түбүндө боз үйлөр шаарчасын түптөгөн жалгыз ишкер айым. Мындагы боз үйлөрдүн көпчүлүгүн ал туризм тармагын колдогон эл аралык долбоорлорго катышып утуп алган. Гүлбурактын ишкердиги жалданма ишчиликтен башталган. Жергиликтүүлөрдүн идиш жуугучтарды, официанттарды, ушундайларды ишке алышат. Азыркы күндө деле алышат, биздин айылдарыбыздан ушундай кыздар келип иштешет да. А мен деле ошолор сыяктуу башында ошондой иш менен камсыз болуп жүргөм. Уборщица болуп палаткаларда, палаткаларды көрдүңүздөр окшойт. Ошолордо мусорка эмелер бар болчу да, ошолордун мусорларын чогултуп, ушинтип иштейт элем. Гүлбурак бала кезинен Лелин чокусунун жанындагы лагерде иштеп, мындагы ишкердикти ийне жийине чейин билет. Көзү жеткен соң ал ата-энесине турист тосуучу жай ачууну сунуштаган. Жалгыз боз үй менен башталган ишкердик мынтип боз үйлөр шаарчасына айланып отурат. Гүлбурак кичинекей мезинде жайлоого эле чыгат элек. Жайлоого чыгганда кызым Гүлбурак баягы туристтерди, альпинисттерди барып талап сүйлөшүп эле кичинекей болчу. Сүйлөшүп, үйгө алып келип чай берип, ушулар байкуш экен, ушундай чай берип коелу деп алып келип сүйлөшүп, ымдап жүрүп, анан разговорун үйрөнүп алды. Ошентип үйрөнүп, анан биз жылда келебиз, ошодо жүрүп, бир күн кызы менен 17 жашка толгондо айтты, өз инициатива көтөрдү. Ушундай биз деле лагерь ачпайлы деп ушундай инициатива көтөрдү, анан эми кызыбыз ошондой идеяны көтөрүп аткандан биз ата-энелер колдодук. Колдоп анан бүгүн ушундай деңгээлде мына өзүңөр көрүп тургандай оорубенге келип калды. Эми Кудай буюрса мындан ары дагы жакшы өтөт деп ойлойбуз. Жүрүңүз, кириңиз. Ооба, бул ушундай жасалгалары. Ооба, бул боз үйлөрүбүздү сатып алып, атайын ушундай туристтер үчүн, конокторубуз үчүн ушул шарттарды түзгөнбүз. Негизинен бул боз үйүбүздө 4 кровать бар. Ошол атайын сатып алдыңызбы? Жок, биз деген баягы тарыхый нерселерге дагы басым жасайбыз. Биздин өзгөчөлүгүбүз ошол нерседе. Бул менин апамдын көшөгөсү. Апаңыздын үйүндө калдыбы буюмтай? Жок. Апам дагы ошол тайэнемдин берген септерин, ушундай илгерки буюмтайымдарыбыздын бүт баарын чогултуп эме кылганбыз. Себеби дегенде биздин нукура баалуулуктарыбыз чет элдик коноктор үчүн дагы, кээ бирки шаарда байыркы нерселерди көрбөгөн үчүн конокторубуз үчүн аябай таң калтыра турган, вау дей турган нерселерди, уникалдуу нерселерди чагылдыргыбыз келет да конокторубузга. Гүлбурак Оштон 280 чакырым алыстыкта жайгашкан тоого заманбап жуунуучу бөлмө, ажаткана курган. Мунун баары туристтердин ыңгайлуулугу үчүн. Мындан сырткары бир боз үйдү этно дүкөн катары иштетет. Анын жарымында чоң алайлык айымдардын кол эмгектери коюлса, калган жарымын тарыхый буюмдар ээлейт. Гүлбурактын демилгеси менен башталган ишкердикке баардык үй бүлө мүчөлөрү кол кабыш кылат. Мисалы, жеңеси Сонун Бакимова күнүнө 2-3 тандыр нан бышырат. Анын баары мында келген туристтер үчүн. Ал 2 күн 3 күнгө жетет, кээде жетпей эле калат. Тез-тез деле. Киши көп келет, ошол мезгилде жетпей калат. Универсал баардыгысына кете беребиз. Колубуздун бошошосун апарат. Кимибиз, эмнеге үлгүрсөк ошонуку кете беребиз. Ишкер айым акыркы учурдагы коңшулар менен болгон окуялар, чек аралардын жабылуусу туристтик чөйрөгө терс таасирин тийгизип жатканын айтат. Кызматташтык күчөш үчүн эң негизгиси ошол мынабул биздин чек араларыбызды ачыш керек да. Негизинен буга чейинки туристтерибиздин маршруту Тажикстан, Мургап жактан Лелинпикке келип, анан же болбосо Кытайдан чыгып Лелинпикке келип, анан бул тарапта Карамык тараптан Тажикстанга кирип кетишчи да. Анан ушул азыр Тажикстандын границасы жабык болуп дагы бир аз ушул туристтерибиздин маршрутуна тоскоолдук тийгизди да. Андай чындыгында андай велосипед менен мотоцикл менен келген ошондой туристтерибиз өтө көп болчу да. Ошолордун саны бир аз кескиндеп азайды да.
Гүлбирак учурда бир кыздын энеси. Ал 2022 жылы турмушка чыккан. Бирок андан кийин да ишкердикти токтоткон эмес. Ал ишин улантууга болгон шартты түзүп берген жолдошуна жана кайын журтуна ыраазы экенин айтат. Туристтик жайдан түшкөн кирешени Гүлбирак экиге бөлөт. Жарымын анын төркүнү, калганын жолдошу экөө алат.